Şariatта ötken adamды uzatуу kандай bolot? Azыр kээ бир жерлерде 3 күндөн кийин союгула деп айтып жүрөт. Ушул туурабы дейт. Бул 3 күн балдар аза күнү. 3 күндү шариат аза деген. Бул күнү аза күтүлөт. Бечара адамдын башына мусибат түштү. Мусибат түшкөн аза күтөт. Ага барып көңүл айтырылат, сабырлуу болгонго чакырылат. Ага тамага барып пиширип берип, көңүлүн кармайсың. Анан шариатта балдар исали савап деген нерсе бар. Исали савап деген нерсе анын күнү жок. 3 күндөн кийин, 40 күндөн кийин, 7 күндөн кийин, 50 күндөн кийин кылсын деген көрсөтмө жок. Исали савапты качан кылсаң кыла бересиң. Исали савап деген Куранды жакшылык кылып, жакшылыкты жеткизүү деген сөз. Түшүнүңөрбү? Бир маселе бар, исали савап. Экинчи маселе бар, мына билип алгыла, садака жария. Экөө жакын колдонот, бирок экөөнүн айырмасы бар. Садака жария балдар, бул тирүү кезинде кылынат. Тирүү кезинде кылган нерсе садака жария болот. Ар бир адам өзүнө өзү кылат садака жарияны. Хадисте келет го, садака жарияны бир адам мешит курган болсо, туурабы? Мешитти качан курат? Тирүү кезинде курат. Же болсо бир мусхаф таштаган болсо Куранды, же илим таштаган болсо, ушулардын баардыгы садака жария деп айтылат. Ошон үчүн тирүү кезинде кылган нерселер садака жария деп айтылат. Бунда согу жетет. Тирүү кезинде мечит салдың, медресе салдың, көпүрө салдың, суу чыгардың, жол оңдодуң, жакшылыктын баарын кылдың, садака жария артыңан чыгып турат. Экинчиси исали савап. Өлгөндөн кийин балдары, туугандары, жакындары кылат. Бул да жайыз. Бирок муну шарият көрсөткөн эмес. 4-күнү кыл, 5-күнү кыл, же 40да кыл, мындай кыл деп айткан эмес. Биринчиси. Экинчиси шарият кандай кылыш керек экенин жолун айткан эмес. Ушул жол менен кыл деп айткан эмес. Буну таштап койгон. Ар ким өз шартына жараша кыла берет. Шартына жараша. Бир гана мал союп, эл жеп садака кылсын деген жери жок. Мал союп, элдин жесин деген жери жок. Балким кайсы нерсе рываж болгон болсо, анда сооп болбойт. Рываж болгон нерседе элдер рываждын негизинде кылат. Рываж болгон нерсе сооп болбойт. Элден намыстанып, элден уялып, рываж болгон нерсени кылсаң сооп болбойт. Малыңды союп, элге тамак да бердиң, ахиретте да кур калдың, дүйнөдөн да кур калдың. Ошон үчүн сооп боло турган иштерди кылыш керек. Сооп боло турган иштерди кылыш керек. Бир гана мал союп эле эмес, элдерге ошол мал жегенден көрө, ошол акчага, мисалы 100 000 акча кетсе, ошого сен эмне кыл? Бир адамга үй салып бер. Бир адамга шийпыры жок турат, бир адамдын шийпырын жаап кой. Бир адамдын үйүндө иши баран бүтүрүп кой. Бир адамдын үйүнөн суу чыкпай, суу чыгарып кой. Же болсо жол оңдоп кой. Ушинтип эле баарыбыз элдин баардыгы баягындай өзүнүн исалы савап иштерине ушундай жака жумшаса, сооп да болот балдар. Мамлекет да өсөт. Мамлекет да гүлдөйт. Ошол жолдон сен басасың. Ошол көпүрөдү сен басасың. Ошол сууду сен ичесиң, элиң ичет. Ошон үчүн жөн эле жеп ичкенде эле сооп деп түшүнбеш керек балдар. Жеп ичкенден башка дагы толтура сооптор бар. Ошону кылыш керек. Биринчиси. Экинчиси негизи исалы савапты балдар кедейлерге бериш керек көбүнчө. Кедейлерге бериш керек. Иннама садака лил фукара. Бүгүнкү күндө байлар келет, кол кабыш кылат, келип бирөө Куран окуйт, кетип калат. Анын курсагы топ анын. Жебеген, ичпеген кедейлер бар, жетимдер бар, карыялар бар, адамдар бар, муктаждар бар. Ошолорго бериш керек. Ошондо соо көбүрөөк болот. Ошон үчүн мүмкүн болушунча исалы савапты чыныгы мустахик болгон ээлерге жеткизген жакшы. Түшүнүңөрбү? Ошон үчүн күнү белгиленген эмес, 3 күн аза күнү, андан кийин кылам десе болот, бирок карыз алып, күндү белгилеп, тоюк сыяктуу кылган такыр болбойт. Андай болбойт. Өзүң шартыңа жараша, мал союш шарт эмес, тамак бериш шарт эмес, кандай жол менен кылам десең боло берет. 2 рекет намаз окуп, исалы савап кылсаң алда боло берет. Куран окуп, соон багыштасаң алда боло берет. Бирөөгө акчалай жардам берсең алда боло берет. Этти союп, чигиле таркатып берсең элдерге алда боло берет. Сөзсүз эле бир жерге барып, анан эл чогултуп алып, байларды чакырып, анан кол кабыш кылып кетип калыш шарт эмес. Көбүнчө бул сүрөттөрдө балдар сооп болбойт.